Мира Табылдиева, Табылдиевна. Өзүм көлдүк болом, көлдүн ак суусунан. «Келечек» кооперативин мен ушу угуп эле жүргөм, телевизорлордон да көрүп жүргөм передачаларын. Анан ушу мен өзүм үч балалуумун, экинчи балама ушу алып берейин деп ушул «Келечек» эмети кооперативи мага жагып калып эле ушул жерге келдим да. Үйдө бизде обсуждение болгондон кийин бир келип кетти. Анан балам ар жак бери жактан сураштырган экен, мен өзүм сураштырган жокмун. Балам сураштырса, өзүнүн бир дос баласы алган экен ушул жерден. Анан ошону менен алып калдык да. Ошо биз деле 1,5, 6 айча биз деле ойлонуп жүрдүк. Анан буйрук экен, жакшы. Баягы чуркаган албайт, буйруган алат дейт. Биз деле көп мындай аябай деле үй издеп, мындай убара болгон жокпуз. Бир үй чыкты, ага мен бара алган жокмун. Балам барса, мен бара албайм деп коюптур, азыр убактым жок деп. Ошол боюнча ал үй калып калды. Анан экинчи үй ушул чыгып калып, ошого барып эле ушул үй бизге жагып калды. Ушу төртүнчү горбольницадан, ошол райондон. Жакшы, бешинчи этаж экен, ремонту менен, үйү жылуу экен, жакшы экен, соседтери жакшы экен, мага жакты. Ошонусу менен биз өзүбүз 2 миллионго жазылдым мен. Первоначальный деп биз ошо 500 миңди төктүк, калганын ошо 10 жылга деп. Азыр эмеси менен 14,5га айланды, айына 14,5дан. Негизи 12,5 экен, 2000и жанагы эмне деп коет, содержание эмеси менен, ошо менен 14,5 экен. Жакшы, мага условиясы эметет, ошон үчүн мен макул болдум. Башка компанияларга салыштырмалуу бул «Келечек» компаниясы жакшы экен. Эмне дегенде, бул баягы покупатель, продавецтин дагы сразу эмесин, баягы эми продавецке деле наличка акча керек да любойуна эле. Алардын да көңүлү ток болот экен, меники да ток болот экен. Баягы булар ошол «Келечек» компаниясы ошол жагынан жакшы экен. Үйдү өзүмдүн атыма оформить эттим, бирок балам алып берди. Сатуучулар дагы жакшы адамдар экен, аябай түшүнүктүү. Ушу сатып аткан бала дагы өзүмдүн балам менен тең экен, ата энеси дагы өзүмдүн курактуулар экен, абдан аябай жакшы адамдар экен. Чогуу жүрдүк, алар да сиз айткандай ишеничтүү адамдар экен, сразу ишенген. Ошо бизге ишенип, анан макул болушту. Компания өз убагында берди, алардан кудай буюрса эметтик, кутулуп калдык. Мен айта кетем, азыркы биздин Кыргызстандын жаштарына көбүнчө мынакей аябай жакшынакай эме компания экен «Келечек» компаниясы. Жаштар жөндөн жөн эле акчаңарды коротуп же болбосо ушул үйдү алат элем деп акча топтош дагы кыйын үй алыш. Ошон үчүн ушул компаниядан эле алса, жеңилдик болот. Мен ушу жаштарга айта кетет элем, бир аз акчасын алып келип төгүп коюп кичинеден. Көбүнчө жана квартирада жашагандарга айтат элем, квартирага төккөнчө, андан көрө бияка төгүп бере берсе, баягы акыркы түбү өз менчик үй болуп калат да. Мен ошентип айтат элем жаштарга. Көбүнчө ушу жаштар эмес, негизи Кыргызстандын элине ушу компанияга предлагать этем: келип үй ала бергиле, булардын эмеси аябай жакшы экен, алгыла, иштешкиле ошо.